Ассалам алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана урматтуу окуучуларым! Сиздер үчүн ушу бүгүн Adobe Photoshop 2020ны кандай кылып установка кылабыз, ошону көрсөтүп бермекчимин. Биз биринчи кезекте эмне кылышыбыз керек? Интернетти өчүрүп коебуз. Билесиздер, Windows 10до могул жердеги белгини басканда бул жерге интернеттин могул белгиси чыгат. Эгер ноутбук болсо, ушуну бассаңыздар эле интернет өчөт. Меники азыр персональный компьютер болгондугу үчүн ушул жерден могу «Сеть, доступ к интернету» дегенди басам, бул чыгат. «Параметры сети интернет» дегенди басабыз. Бул жерден «Настройки параметров адаптера» дегенди баскандан кийин могул чыгат. Мындан бир канча болушу мүмкүн. Ошол Ethernet дегенди кабель менен байланышкан учурда ушуну «Отключить» деп турабыз. Анан муну жаап салбайм, ылдый киргизип коем, муну жаба беребиз. Эми Adobe Photoshop 2020 деген файл бар. Муну ссылкасын видеонун алдына коюп коем, достор. Муну мен Google Дискке жүктөп туруп, ошонун ссылкасын видеонун алдына коюп коем. Ошол жерден көчүрүп алсаңыздар, дал эле ушул файлдар чыгат. Мунун ичинен «Autoplay» дегенди да бассак болот же болбосо Adobe 2020 дегендин ичине кирип, «Setup» дегенди басабыз. Setup ты басканыбызда ушундай бет чыгат. Бул жерден тилин өзгөртүп алсаңыздар болот, английскийге которуп, же болбосо ушул бойдон деле «Продолжить» дей беребиз. «Продолжить» ти баскандан кийин, достор, установка деген мындай болуп кетип атат. Мына, 39% дейт, осталось 2-4 минута дейт. Ушул аягына чыкканга чейин күтүп турабыз. Достор, мынакей, бул жер установка 100% болгондон кийин «Установка завершена, установка Adobe Photoshop 2020 успешно завершена» дейт. «Запуск» дейбиз. Мындай болуп бизге Adobe Photoshop 2020 ачылып баштайт. Мына, достор, биздин Adobe Photoshop ийгиликтүү установка болду. Азыр интернет дагы өчүк болгондугу үчүн анан могул жердеги нерселер азыр загрузка болуп толук көрүнгөн жок. Биз эми муну кадимкидей эле бул жактан жаңы файлды ачып алып колдоно берсек болот. Мынакей, кайрадан жана бул жака киребиз. Бул жака киргенден кийин кайра интернетибизди «Включить» дейбиз. Интернетибиз биздики иштеп калат. Ошол, достор, ийгиликтерди каалайбыз. Фотошопту үйрөнүп, билим алып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө билим менен салым кошо бериңиздер.